Кош Кыргыз Республикасынын президенти, Куралдуу Күчтөрдүн башкы колбашчысы өзү курал, аскердик техника жана курал жарактарды көргөзүү иш чарага даяр. Коргоо министринин биринчи орун басары, полковник Карасартов. Саламатсыңарбы, жоокерлер! Эркин тургула. Эркин тур. Сиздердин назарыңыздарга 2022-жылы Коргоо министрлиги тарабынан мамлекеттин бюджетинин эсебинен сатып алынган унаалар жана петиктерди көргөзмөкчүбүз. Жалпысынан 31 даана унаа сатып алынган, анын ичинде 3 даана Соболь үлгүсүндөгү тез жардам унаалары, 3 даана Газель үлгүсүндөгү унаалар жана 25 даана КамАЗ КЦ 114 үлгүсүндөгү унаалар сатып алынган. Кыскача техникалык мүнөздөмөлөрүн токтоло кетсек, тез жардам унаасынын ичи медициналык жабдыктар менен камсыздалган. Бул свет ушу бойдон эле кала береби же? Точно, ошо баягы. Хакер. Болуп атат бойдон. А, наоборот, тиги медицинский экен көрүнүп. Бул жерде Ал эми бул жерде болсо, жогоруда айтылгандай, унаа тетиктери КамАЗ үлгүсүнө алынган. 10 даана комплеги менен кыймылдаткычтар алынган жана башка тетиктер алынган. 10 двигательдерди и баягы как раз часто кетчү тетиктерди ошо колдонсо. Мына рациональный карашыңар керек. Жаңы болуп алат экен эскилердин. Так точно. Жолдош башкы колбашчы, СВН колбашчы орун басары, полковник Кылчыбаев. Саламатсызбы. Расул Нагерсович, главный конструктор ООО «Ленкур», Вашему вниманию, уважаемый президент, представляется зенитно-ракетный комплекс, модернизированный «Печора-2БМ». В результате модернизации время свертывания и развертывания комплекса сокращено в 8 раз, до 25 минут. За счет этого обеспечивается его мобильность. Количество кабельных соединений сокращено в 10 раз, фактически до двух кабелей. Значит, параметры боевые увеличены, дальность поражения с 25 километров до 31 километра, высота поражаемых целей с 20 километров до 23, ну и параметр поражаемых целей с 16 километров до 20. То есть здесь введены новый метод наведения ракет и модернизированы старые советские системы. Значит, комплекс состоит из кабины управления, совершенно новое изделие. С какого года начали модернизировать? Мы модернизацию эту начали с 2013 года. С 2013 года, да? До 2013 года старый вариант использовали. Да. Наша модернизация появилась в 2013 году. Значит, кабина управления, совершенно новое изделие, абсолютно новое. Значит, антенный пост модернизированный. Здесь используется только передатчик и антенная система из старой части. Все остальное новая электроника, все новое железо. Пусковая установка. В ней используется только верхняя часть, где стоят ракеты и механика. Вся электроника, все новое, абсолютно новое изделие. Ну и там дальше транспортно-заряжающая машина, где тоже абсолютно все новое изделие. Товарищ президент, здесь, вы, как вы видите, современная полностью кабина, абсолютно новая, здесь ничего нет старого, аналогового, все цифровое. Значит, там мы видим рабочее место офицера пуска. На этом рабочем месте можно контролировать состояние пусковых установок, управлять режимами работы ракет, переводить их к готовности и делать пуски ракет, а также контролировать полет ракеты и наведение ее на цель. Надо мешать полет? Две ракеты без контейнеров. Мы поставили 4, можно возить. Поставили кран-манипулятор, который позволяет загружать работу. Раньше иногда кран надо было пригонять, сейчас все здесь есть. Опять же, здесь можно возить две ракеты в контейнерах, то, чего не было раньше, скажем так, возможности. Ну и вот, если пройдем дальше, посмотрим, вот она в транспортном положении, видите, ее зацепляем, и она вообще выглядит как обычная машина, как обычный грузовик, даже непонятно, куда она идет. Жолдош башчы колбашчы, окуу ордунун жетекчиси Улукбек жана Бакыр Жанат. Сиздин назарыңыздарда тактикалык башкаруу тутум деңгээлдүү бригада, рота бөлүмчөлөрүнө колдонуучу радиостанция DX 22, байланыштын алыстыгы 800 1400 километрге чейин жана имараттарга километр болот. Кийинки радиостанциялар ультра кыска толкундуу радиостанциялар. Жолдош башкы колбашчы, окуу орду жетекчиси, капитан Жангазиев. Сиздин назарыңыздарга азыркы учурда инженердик бөлүмчөлөр менен колдонуп аткан заманбап инженердик каражаттар көрсөтүп. Бартер жана Аскердик техникалык жардам катары келген куралдардын жана октарлардын түрлөрү көрсөтүлгөн. Зенитный установка. Бул 30 миллиметрлүү октор, 40 миллиметрлүү, 73. Бул авиационный нурстар. Булар баары и РСЗОнун ракеталары. Ми-8 курал жарактары 50 килограммдан 500 килограмм бомба илүүгө болот. Булардын ичине С-8 ракеталар салынат. Аралыгы 5 километрге чейин жатат. Бул ичинде универсальный глушитель контейнер, ичине крыша 20 салынат. Калибри 23 миллиметр, боекомплект 250. Бир жумда учак көтөрүлүп, бир топто вираж жасоо. Максаты: вираж аткарууда толук учуу боюнча учкучтарды практикалык даярдоо. Вираж — бул тик учак горизонталдуу тегерек тегиздикте туруктуу аткаруу жана кыймылсыз ылдамдыгы менен учуусу. Саламатсыңарбы, жолдош жоокерлер, сержанттар жана прапорщиктер, урматтуу офицерлер жана генералдар! Бүгүнкү күндө биз эл аралык кырдаал ыкчам өзгөрүп жаткан мезгилде жашап жатабыз. Дүйнөнүн ар кайсы аймактарында болуп жаткан куралдуу чыр чатактар акылга сыйбаган масштабтар жана кесепеттер менен мүнөздөлүп жатканына жалпыбыз күбө болуудабыз. Буга кошумча маалыматтык согуш жана үгүт иштери менен катар куралдуу күрөш жүргүзүүнүн аскердик ыкмаларынан сырткары башка ыкмаларда басымдуулук кылып жатканы байкалууда. Ошондуктан азыркы түзүлгөн кырдаал мекенибиздин улуттук коопсуздугун камсыз кылуу чөйрөсүндөгү мамлекеттик саясатты мындан ары күчтөндүрүүнү талап кылууда. Меймандостугу менен кыйла өлкөлөргө таанымал Кыргызстаныбыз аскердик саясатын коргонуу жөндөмдүүлүгүн арттыруу принциптеринин негизинде гана түзүп жатканын белгилеп кетейин. Андыктан улуттук коопсуздукту камсыз кылуу үчүн куралдуу күчтөрдү чыңдоо эң башкы милдетибиз. Биз бул багытта иштерибизди тартипке келтирип, 2021 жылы Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугунун жаңы концепциясын бекиткенбиз. Анын негизги максаты — улуттук коопсуздугубузга коркунуч келтирген көрүнүштөрдү алдын алуу, өлкөнүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн бекемдөөгө багытталган күч аракеттерди топтоштуруу жана ишмердүүлүктүн натыйжалуулугун арттыруу болуп саналат. Куралдуу күчтөрдүн ишмердигин ар тараптан өнүктүрүү, айрыкча анын аскердик мүмкүнчүлүгүн жогорулатуу боюнча чечимдер кабыл алынган. 2021 жылдан тартып аскер бөлүктөрүнө жаңы курал жарактарды жана аскердик бүгүнкү күндүн талабына ылайык заманбап техникаларды сатып ала баштаганбыз. Мындан сырткары өткөн жылы аскер кызматчыларынын айлык маяналарын жогорулатууга жетиштик. Армиябыз бардык керектүү жабдуулар менен жабдылууда. Коргонууга жөндөмдүү болуш үчүн бардык жактан колдоо көрсөтүп, каражат аяган жокпуз жана мындан ары дагы аябайбыз. Өлкөбүздүн коопсуздугун камсыздоо жана куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн даярдыгын жакшыртуу максатында мамлекеттик бюджеттен аскердик техниканы оңдоого жана модернизациялоого акча каражаттары бөлүнүп жатат. Аткарылып жаткан иш чаралардын алкагында куралдуу күчтөрдүн абадан кол салуудан коргонуу күчтөрүнө миллиарддан ашык каражат бөлүнгөн. Ал каражаттарга Ми-17 тик учактары сатылып алынды, Ми-8 тик учактары оңдолду жана керектүү тетиктери алынып жатат. Андан тышкары өткөн жылдын 4-кварталында Белтехэкспорт жабык акционердик коому менен С-125 зениттик ракеталык комплексин, С-125 Печора 2 БМ зениттик ракеталык комплексинин деңгээлине чыгарып, модернизациялоо боюнча акча каражаттары бөлүнүп берилип, Белтехэкспортко которулуп, келишим түзүлгөн. Азыркы күндө келишим боюнча аталган комплекстин биринчи партиясы алынып келинип, сиздерге тапшыруу алдында турат.